Бисмилля. Бүгін бізде мынау складта ушундай продукт таркататсак, бияктан бир орус карындашыбыз да кирип калды өздөчү, жардам болуп атабы депчи. Бир жыл мурунда кирген элем, ушу силерге бир жазылган элем депчи, бир кирип эртең менен өтсөм жабык экен депчи. Как его звать? Тома. Тома. А дочь? Надя. Надя, да? Сколько вам лет? 34. 34, да? У вас всего сколько детей? Двое. Двое. Ваш муж? Умер. Сколько лет назад? В 2012 году ваш муж умер, да? Вы, получается, вдова, да? Свекровка нас из дома выгнала. Свекровка и выгнала, и поэтому вы сейчас вот так в таком положении, да? Вы сейчас живете в городе Джалабад, да? Да. Какие у вас жизненные условия там? У вас вот квартира, где вы живете, хорошие условия там? Ну, там дом старенький. Барачного типа, да? Да. Ну, короче, там не отвечает требованиям, да? А чем вы зарабатываете на жизнь? Баклажки, железо собираем. Баклажки, железо собираете, да? Баклажки. Когда работа есть, когда нет. Какие виды работ, например? Ну, Покраска, где-то побелка, что-то что ли? Убрать, нет, Убрать, да? Я это не берусь. Не берете, Где-то да? что-то убрать, Подмести там что-то, да? помочь какой-нибудь бабушке, где-то Бабушке, что-то сходить. А вот баклажки в неделю раз сдаете, да? Да, вот. И насколько денег собираете баклажек? 100, 150, 120. Это- Так, Это баклажек собираете в неделю на 200 сом, на 150 сом, да? да, А еще железо, да, собираете, да? да. И И ходим еще в милосердие. Милосердие, да? Пищу получаем. Пищу, да? Понятно. А железо насколько, вот получается в месяц железо собирать, на сколько денег? Мы в том месяце на 100 сом где-то сдали. Сдали железо, да? Это так мало, да? Итак, и кроме того, вы сами пенсию получаете, да? Да, 1500. 1500, да? А квартплата у вас 2000, да? Так, получается, у вас стабильный доход 1500, и кроме этого, из баклажек и там железа там тоже до 1000 не доходит, да? Да, Понятно. А вторая дочь у вас где сейчас? в интернате. В интернате, да? Где? В Джалабаде? Психоневрологический. Психоневрологическом, да? И их у вас принудительно забрали, да? Да, соцзащита заставила заявление писать. Заставила, и ее да? забрали. Сколько месяцев или год назад забрали? В феврале, 3 февраля этого года. В этом году, да? Да. А вы за дочь пенсию получали, да? Да, получала, и они все забрали. Вместе с пенсией забрали, да? Какую пенсию положена пенсия вашей дочери? 8. Она инвалид по первой группе, получается, да? Да, умственно. Так, значит, получается, государство забрало вашу дочь, так как у вас жизненные условия не отвечают требованиям, да? Да. Так как вы плохо живете, да? И вместе с этими деньги тоже забрали, да? Понятно. А если у вас, например, жизненные условия, там, например, кто-то, например, вам снимет квартиру, там, и вы можете дочь забрать на законных основаниях, да? И кроме этого у вас будет получиться, у вас еще доход увеличится на 8000 сомов, да? Да. И вы, если, например, и возможно, вы баклажки тоже можете не собирать, да? Да. Или придется все-таки? Нет. А что вы еще умеете там делать? Или интересуетесь чем? У вас, может, планируете чем-то заняться, бизнесом каким-то, может быть, что-то варить, там, готовить или что-то шить? Но готовить я не очень, шить тоже не люблю. Например, если кто-то, например, согласится вам дать, например, наоборот, средства, какую-то сумму, вы можете чем-то заняться? Что-то продавать? Может, магазинчик открыть или что-то такое, или что-нибудь другое можете, там, носки продавать? Можно, только спиртное нет. Только... В церкви нас не могут принять. Понятно. Но это хорошо, что Без спиртного, без сигарет. Спички можно, но не сигарет. Понятно. Что-то такое. Надя, сколько тебе лет? 9 лет? Да. Надя, ты в школу ходишь, да? Да. Надя. Неме урматтуу мусулмандар, много бир нерсени байкадым. Булар өттөн да жылмайып, мындай жакшы тамашалашат экен. Мындай муктаж, кыйналып туруп, ошол эле мезгилде мындай жизнь радостный үй бүлөнү биринчи жолу көрдүм да. Кызы деле өтө мындай жылмайып турат экен, тамашалашып. Че, стесняешься, Надя, да? Я твой лицо перекрою. Я тебе... Они украдут. Велосипед, что ли? Велосипед, экөө велосипедтен жүрөт экен, айтмакчы. Кыз экөө велосипедтен жүрөт экен. Атасы, апасы каралашпайт экен. Экөө ушу 2 кызы бар экен, бир кызын өкмөт тартып алыптыр. Бир кызы экөө жашашат экен шаарда.
Все, как вас зовут, я забыл? Тома. Тома. Вот как видео я на свой канал загружу, и я надеюсь, что там, ну, знакомые, незнакомые там отозвутся, добрые люди. И мы постараемся вам найти квартиру и возвратить вашу дочь с интерната. А вашей дочери сейчас, вот Наде, которая сейчас рядом со мной, у нее с одеждой в школу там какие-то, может быть, есть что-нибудь ей купить? Одежда, рубашки, юбки, все есть. Все есть, да? Ну, тяжело, что ручки теряют и эти тетради портят. Тетради, да? У нас есть знакомые, которые продают ручки, продают канцтовары. И, возможно, они могут дать вам канцелярские товары какие-либо, школьные принадлежности. А вот еще какие в основном у вас постоянно, с чем проблемы возникают, например, с питанием, с продуктами или со светом, или как? Ну, иногда с питанием, иногда с деньгами. С деньгами, да? А вот с питанием у вас бывает, например, какие-то дни у вас остаетесь без продуктов и без ужина, например? Ну, когда кушать нечего, мы щавель, знаете? Щавель? Нет, не знаю, это овощ, что ли? От кулак. От кулак? А от кулак, и что? От кулак с картошкой можно пожарить. Тоже Пожарить, да? вкусно. Оно как капуста. А от кулак это вы на улице находите, да? Да. Возле нас растет в огороде. Это только зимой не растет, да? Да. Понятно. От кулак с картошкой варите и кушаете, да? Ну, жарим. Жарите, да? А бывает там, например, 2-3 дня там без продуктов остаетесь, там бывают такие моменты? Ну, бывает. Бывает, да? И без хлеба сидим, без ничего приходится заниматься. А зимой как ночевали там? Не холодно не было у вас? Печка есть. Печка есть, да? Дрова Сейчас есть, у вас со светом, есть. долгов нету со светом? Нету, да? Все, спасибо вам, что согласились на видео. Все, мы будем на связи с вами. Ошол орус улутундагы келин 2 балалуу экен, күйөөсү каза болгон экен, жесир келин экен, мындайча айтканда жесир экен. Ушул бүгүнкү күндө турак жайга муктаж экен. Турак жайы бар экен, бирок жашоо шарты жакшы эмес экен. Шартычы. Эгер бул келин жакшы бир талаптарга жооп берген турак жайга көчсө, балдар коргоо адистери менен чакырып, акт түздүртүп, үй шарты жакшы болду деп, үйүн продукты менен кичине толтуруп койсок, акт түзүп, ошол жанагы интернатта мамлекет тартып алган баласын кайра кайтарып алсак болот экен да, жолу бар экен. Өткөндө ошентип январда бир келинге ошентип 2 баласын алып бергенбиз. Турак жай табып берип алып бергенбиз. Ал 7 ай көргөн эмес. Бул болсо февралдан бери баласын көрө элек экен. Ал баласынын 8000 сом пенсиясы бар экен. Өкмөт ошол пенсиясын да тартып алыптыр да. Бир жагынан бул жерде биздин капиталисттик ташпор бюрократияны деле байкасак болот да. Мамлекет кайра тескерисинче үй табып берип, шарт түзүп берген ордуна ушинтип бюрократия кылып, эненин ушинтип мэри менен ушинтип балдарын тартып алат да. Бул ушундай система экен да, адамдар да ушундай экен да. Чиновниктер. Эми ошол жесир экен, балдар жетим экен, ошол баласын кайра кайтарып алсак, 2 маселе чечилет экен. Турак жай маселеси, анан киришеси. Азыркы күндө баклажка терип, темир терип, баклажка бир жумада бир терсе 100 сомдук баклажка терет экен. Ашып кетсе 150 болот экен. Темир деле ошо бир жумада көп болсо 150 сомдук темир терет экен да. Эми булар деле дини мусулман эмес окшойт, бирок адам да эмне болсо дагычы. Бир жаныбарга деле суу берип койсоң, тамак берип койсоң, канча сооп болот. Бул деле адам да, булар делечи. Буга жардам берип коюш керек, ушу немегечи, динине карабай. Мисалы мен кыргыз келиндерди билем, баптист башкага өтүп кеткендердичи. Алар кантип өтүп кетишкен? Убагында күйөөлөр карабай койгон, урган, да ичкен, анан көчүдө калган, туугандар жардам бербей койгон, байлар жардам берген эмес. Эч ким жардам берген эмес, анан кийин баптист башкалары аларды чакырып, тамак берип, жакшы сөз айтып, ошентип өзүнүн динин өткөрүп алышкан. Андайлар көп тынбай тамак берет ошондой жерлерде, Жалалатта бар мисалы үчүн. Биз кыргыздар, мусулмандар ошондой кылбайбыз да. Биз башка улуттагыларды айтпай эле өзүбүздүн кыргыз келин карындаштарыбызды ушинтип икром кылып, камкордук кылбайбыз. Ушинтип намаз окубай жүрүшөт, анча-мынча ушинтип баптистке өтүп баратат. Биз ушул орус улутундагы жесир келинге да турак жайынан каралашып койсок, балким мусулмандар жөнүндө пикири өзгөрүп калар беле. Кандай болсо дагы бул сооп болот деп мен ишенем. Ошол турак жайдан ушул келинге каралашып койсоңуздар, урматтуу мусулман биртман, жалбаттыктар ким болсо дагы ошого бир пикир кылып койсоңуздар жакшы болот эле.
Балким мамлекеттик кызматкерлер, мэрлер пикир кылып коет балким. Алла ыраазы болсун.